Окуу жылы жаңы имараттар менен эшигин ачат. 1 сентябрга 30 билим берүү мекемесинин курулушу аяктайт. Алардын 20-сы мектеп, 10-у бала бакча, дагы 20 социалдык объектинин курулушу соңуна чыгат. Чүй облусу боюнча 3 мектеп, Жалал Абад облусу боюнча 7 мектеп, 5 бала бакча, Ысык Көл облусу боюнча 2 мектеп, 2 бала бакча, Нарын облусу боюнча 5 мектеп, Ош облусу боюнча 2 мектеп жана 2 бала бакча. Талас облусу боюнча 1 мектеп, 1 бала бакча. Кошумча айта кетсе, мамлекеттик айындык агенттиги тарабынан, Кыргыз курулуш мамлекеттик ишканасы тарабынан 31 августка Бишкек шаарындагы Дөөлөн Өмүрзаков атындагы борбордук стадионду капиталдык оңдоодон өткөрүп, ишке бергенге биз иш мерчемдегенбиз. Мамкурулуш башчысы жыл аягына чейин 100 ашык социалдык маанидеги жайлар ишке берилип, дагы 83 объект оңдоп түзөөдөн өткөрүлөрүн айтты. Ал эми жыл башынан бери 33 объект пайдаланууга берилген. Анын ичинде 17 мектеп, 2 бала бакча, 3 оорукана, 1 маданият объектиси, 5 спорт объектиси, 3 таза суу жана 2 башка объектилер. Ал эми былтыр жарым жылдыкка 12 объект бүткөрүлгөн. Ал эми 2022 жылы 3 объект гана тапшырылган. Быйылкы жылга 522 курулуш жана капиталдык оңдоп түздөө иштери пландалган. Учурда 190 объекттин долбоорлоо жана 300го жакын объекттерде курулуш жана оңдоп түзөө жумуштары жүргүзүлүүдө. Ага 6 миллиард сомдон ашык акча каражаты каралган. Өлкөдө курулуп жаткан жайлардын сапатына да көңүл бурулуп, катуу көзөмөл коюлууда. Мисал катары айта кетсек, мынакей Ош облусундагы эсин чыгып кетти бир айыл. Ошо жерге спорт комплекс салынып аткан. Жана ошо жерден биздин кызматкерлер тарабынан кемчиликтер аныкталган. Биз бул спорт комплексти кайра бардыгын бузуп, кайрадан жаңы салууга биз ошол эле өзүбүздүн подрядчиктердин моюнуна илбиргенбиз. Азыркы учурда кайрадан салып, стенасы көтөрүлүп, жылдын аягына чейин жумушка берилет. Мамкурулуш агенттигинде лицензия жаатында да реформалар жүргүзүлдү. Тоскоолдуктарды жана ошондой эле коррупциялык элементтерди жоюу максатында айрым ченемдерге өзгөртүү киргизүү жөнүндө токтом кабыл алынган. Эгерде курулуш лицензиясын алуу үчүн 23 документ талап кылынса, азыркы учурда 6 документ гана талап кылынат. 3 айдан 2 жылга чейин документтерди чогултуп арыз беришсе, азыр документтерди чогултуу 10 күнгө гана жетиштүү. Максаты ошол курулуш компаниялардын деңгээлин текшерүү жана ошондой эле ошол курулуш компаниядагы болгон кереги жок документтердин баарын алып салып. Жана эң негизгиси болуп акча төлөмдөрү мурун эгер 1000 сом төлөп курулуш лицензиясын алса, бүгүнкү күндө 150 миң сомдон 1,5 миллион сомго чейин жогорулады. Мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан жарым жылда 751 протокол түзүлүп, 36 миллион сом өлчөмүндө айып салынды. Ал эми былтыр 2700 текшерүү жүргүзүп, анын жыйынтыгында 44 миллион сомдон ашык айып салынган. Иният Эргешева, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.